Жарамазан айтса болобу дейт. Болот, бул биздин салтыбыз, динге каршы келбейт. Анткени жарамазан деген сөз, бул арабча жаа Рамазан деген сөз. Жаа Рамазан деген сөз Рамазан келди деген маани. Жаа деген келди деген сөз. Көрдүңөр, биз кыргыздар ошо арабча билчүбүз илгери эле. Жаа Рамазан, жаа Рамазан келди деп, орозо башталганда сүйүнчүлөп, радио жок, башка жок, телевизор жок, анан ошол кыдырып, жарамазан айтып, орозонун башын белгилейт эле. Бирок бир эле күн, 30 күн эмес. 30 күн айтат жарамазан, билесиңер, билип бүттүк жарамазан келгенин. Анан артисттер кошулуп алган азыр, чынбы? Аялдар жок, эркектер гана айткан, аксакалдар гана жарамазан, жарамазан айтып келдик эшигиңе, жарамазан келди деп. Эртең менен орозо деген сөз. Ай көрүлдү, ай чыкты, эртең орозо. Эки артистти кошуп алып, анан ого кыздарды кошуп алып, кара жорго бийлетип барып жарамазан айттырган жок, ал арам.